Ассалому алейкум, туугандар, ат сүйүүчүлөр. Ушул 1,5 жашар тай сатууга чыкты. Жабагы, бизче айтканда. Азыр ушул полторашканын маалыматын беребиз, туугандар. Ушундай узун моюн, калдаңдаган башы бар экен. Кашкасын көрсөтөйүнчү. Узун кашка экен жаныбар. Омуроозун карагыла, туугандар. Алдыңкы буттары, тырмактарын кыркып, тегиздеп коюш керек экен. Аркаңкы эки буту ак жаныбардын. Азыр арка жактарын, мынакей, мойнун карагыла, мойну узун экен. Узун моюн экен. Тырыр. Мынакей, жаныбардын соору жактарын көрсөтүп коеюн. Так. Мынакей, соорусун карагыла, туугандар. Жаныбар чоң экен, бою 1,42 сантиметр экен, туугандар. Мына, полторашканын толук көрүнүшүн карагыла. Узун моюн, узун белдүү экен. Бул полторашка, туугандар, Аксыда турат азыр. Аксы районунда. Аке, жаныбар. Баштарын, башын дагы көргүлө, кабак кашын. Төрт буту тең урулган жерлери жок, ден соолугу жайында. Буюрса, мына жакшылап багып койсоңор, туугандар, өтө мыкты. Мингиге үйрөтүп, минги боло элек. Баазына келсек, баазы 88 000 экен. Мынакей. Соодаңарды берсин, туугандар, номерлерге байланышка чыгып, баазын келишип сүйлөшсөңөр болот, туугандар. Видео жаккан болсо, туугандар, бөлүшүп койгула. Ат издегендер болсо, жөнөтүп бөлүшүп койгула, туугандар. Номерлерине байланышка чыга бересиңер.